Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 27 февраль 2022 жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгышта буюрса бээ, байтал, тайларды, кулундарды тартып көрсөтүүгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болсоңуздар. Канча дос экен муну? 43 000 сом. Эркек, ургач? Ургачы. 43 000 сом дейт. Чоң экен, көрүңүздөр. 43 000 сом, кеми бар деп атат. Башка да сурай берели. Тай канча болду, ака? 35 000 сом. Ургач, эркекпи? Ургач да экен. 35 000 сом, кеми бар деп атат. Алла ыраазы. Ассалому алейкум. Ата, сурай берели азыр жерден. Мына тайлар канчадан болуп атат, кулундар? 35тен. Мына деле экөө бирдей, э? Экөө бирдей. Ургач эркектер. Ургач. Ургачылар. 35 000 сомдон кеми бар деп аталар. Көрүңүздөр, азыр катар тартып кете берели. Мына катар бүт башталат. Айда, чекесинен өтүп кетсеңиз, секин кете бересиз. Канча болуп атат ушул? 35. Ургач эркек. Ургач эркекпи? Ургачы. Суратчабы? Канча берди? 28 000 сом берип атат дейт, бербедим дейт мына. Ургач кулун. Мына кичинекей кулундар канчадан болуп атат? 23, а? Эркек, ургач? Ургач экен. Канча болду, ака? 48, 48. 48 000 сомго мына сатып алыныптыр тай. 48 болду. 48ге кетти. Ушундай. Азыр буюрса катар ушул жактан сурай берели мына жерден дагы. Мына тай канча болду, ака? Бул 35те турат. Ургач, эркек. Ургачы. Ургач тай 35 деп турам дейт. Сурап атышабы? Сурап. Канча берди? 31, 32 болот. 31, 32 берип атат дейт ар кандай. Азыр жерден да катар кичинерээктерин сурайлы. Мына кашка канча болуп атат? Соода болуп атат азыр. Канча бердиңиз? 27,5 кылып атам. 27,5ге бер деп атам дейт мына. Ургачы. Ургачы. Кичинекей кулунда. Өзөр, азыр буюрса катар тартып көтөрөлү. Мынау Сиздикичи? Турушундук экен. Канча саба? 30, 30. 30 000 сом, эркек тай экен. Туруштары жакшы экен бирок. Канча десек, а? 35 сатабыз. Эркек, ургачы? Ургачы. Ургачы 35, 27 000 сом берип атат дейт. Мына. Жакшы, соодаңыз берсин. Мында катар сайлы. Мына тай канча болуп атат экен? Мына болот меники. 40 миң? 40 миң сомдук экен мынаны. Таза экен бирок. Эч бир жеринде мындай улганган жери жок, 40 миң сомдук экен. Мына кичинекей кулундар канчадан болуп атат? Ака? 25 миң сомдон кем. 25 000 сомдон кеми бар. Мына экөө, а? Мынал делеби? Баардыгы эмнерге чейин катар 25 000 сомдон кеми бар дейт. Байтыбы? Ургачылар эркектерби, ака? Бирөөсү ургач, калган эркек. Бирөөсү ургачы, калганы эркек экен алар. Мына катар баардыгы кетет дейт. Ассалому алейкум, жакшы экенбиз. Кандай дос? Аркылуу болуп кетти. Мына. 22ден баштап. Мына канча кичинекей? 27. 20, 21 миң сом ургач. Мына экинчиси эркек бул. 22. 22,5, эркек экен бул. Мына ушундай болот. Аз катар дагы көрөлү мына жерден. Байталдарды дагы сурайлы катар мына жерден чоңураактарынчы. Мына ушул жерден ака бээлерди сурайлычы. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Кандай болуп атат, ака? Бейлерби? А, Мына 209 бээ да. мыналысы? 75 миң. 75 000 сом, кеми бар. Экинчи туу. Наркынсычы? Байтал, шунун байтал. Байтал. Канча бул? Бул 50 миң кам. 50 000, кеми бар. Семиз экен, а? Семиз, а. Семиз экен союшка. Наркы 50 000. Сурап атышабы, ака? Сурап. Экөөнү 105 миң. Экөөнү 105 000 берип атышат. Жакшы, соодаңыз берсин. Мынау бээлер кулунду беби, ака, ортодогу? 120. Мынаса энеси, а? О, энеси. 120 000 сом, кеми бар деп атат мына. Тай эркек, ургачыбы? Ургач, ургач. Ургачы. Мыналычы, өзүчү? Өзү 75. 75 000 сом. Канча тууган бе бул? Төрттө. Төрт тууган бе экен. Чоң канча болду, ака? 90 кеми бар. 90 000 сом, кеми бар деп атат. Көрүңүздөр. Жаш канча болуп калды? Канча тууган бе, ака? Эки, ичиндеги экинчиси. Ичиндеги экинчиси болот. Мынау кулуну башка бул, а? Ал башка, мынанын. Башка. А, мунун баласыбы? Канча бул? 70. Могу А, 100дөн. а, 100 000 сом. Эки кулун менен. Кулун. А, мынау дагы кулуну бар экен, мунун дагы кулуну бар экен. 100 000 сомдон кем бар деп. Бул тайлары ургач, эркек кулундары? Бири эркек, бири ургач. Бири эркек, бири ургачылар. 120дан дейт алар. 90 кеми бар. Эй, 100дөн кем бар. 100дөн. Ооба. 100дөн кем бар деп экен. Канчадан болот экен бээлер? Ассалому алейкум. 80ден кеми бар. 80 000 сомдон кем бар. Канча тууган бээлер? Мына биринчисин туйду. Эми туйт биринчисин. Бооз. Бооз. Наркысычы? Төртүнчүсүн туйду. Бооз бул дагы. Бооз деп атышат. Бул дагы бооз деп атышат дейт. Төртүнчүсүн бул биринчисин туйт экен алар. 80ден кем бар дедиңиз, а? Жакшы, соодаңыз берсин. Мына жерден дагы катар мына көк бээни сурайлычы. Мына көк бээ канча болду, атака? Эгеси башкабы? Мына караларчы? Мынаны 75. Мына 75. Мынасын 90 деп атабыз. Ортодон 90. Качан тууган беле, арака? Я адам тартпайлы, адам мына бээ өзү эле. Качан тууган? Качан тууган, точно билбейм дейт. Мына канча болду, ала бээ? 100 000. 100 000. Бооз, кысыр? Бооз. Бооз экен алар. Качан тууган бээ өзү? Биринчи сыныпта. Ha, жаңы ачма экен да, биринчи сыныпта экен алар. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Башка дагы сурайлы. Жерден дагы жакшы ошол чекедеги бир сындуу бээлерди дагы сурап коелучу. Кандай болот экен? Канча деп атат экен бээни? 90 000 сом. Качан тууган бе? Мына бооз экен, тууса төрт тутуйт дейт алар мына. Көрүңүздөр. Сурачабы? Байтыбы? Сураштыбы, ака? Жок, азыр мына эми кирип. Эми кирип келдик дейт. Мына кулунду бээ канча болду, ака? Мына мен. Жок, мына кулундубу? 110 кам бар деп. 110 000 сом кем бар деп экен. Мына тай эркек ургачыбы? Тай ургач. Канчанчы тай ошол? Бешинчи. Бешинчи тайы болуп калат дейт. Мына кулуну, ака? Канча дейсиз муну? Биринчи кулуну. Акчасы? 130. 130 000 сом деп экен. Мына энеси дагы семиз, жакшы эме экен. Азыр боз, кысыр? Боз. Боз. Салам алейкум, айыл өкмөтүндө бир үйүр жылкы сатылады. Салам алейкум, айыл өкмөтүндө бир үйүр. Номериңизди айтпайм, кызык болсо. 554 менен 92 32 00. Ушуда WhatsApp бар. Бар. WhatsApp'тан байланышып, сүрөттөрүн дагы жөнөттүрүп, видеосун да жөнөттүрүп көрсөңүздөр болот ушул агабыз менен. Салам алейкум, бир үйүр жылкы бар дейт. Андан кийин агалар, мына жерде дагы бир өтө чоң бээ келиптир. Караңыздар. Аттан да бийик го, канча дос, ака, буну? 130 000 сом. Бою 170тей эле чыгат окшойт, а? Ооба. А? Мына караңыздар, мен колум өдөгө көтөрүлүп атат да, мындай болупчу. Адам бойлу бар экен. Мына туруп койсоң кам жанында. Карасаң, эхо, бул. Мына караңыздар. Боюң канча чыгат? Сен канча чыгасың, кам? Сен канча чыгасың? 7. Жетинчи класс. Жетинчи класс бала менен тең экен бою. Качан тууган, ака? Күчтүү байтал. Бышты байтал экен дагы алар. Номериңизди айтып койсуңбу, ака? Кызыгып калгандар болсо, чоң бээге. 0500. 500 менен 13 52 98. 13 52 98, а? Ушул номерге байланышсаңар, көрдүңүздөрбү? Чынында аябай узун экен. Мындай жакшы атка коюп эме кылсаңыздар дагы, ууруп алсаңыздар да болудай бээ экен. Мына жерден дагы катар чоң бээлер сайлоо, ошол жерде эки чоң бээ турат го. Ошолор дагы мына көрүнүштөрү сындуу бээ. Канчадан болду, Темир? 120, 100. 85 мына. Мына 120. 120 000 сом деп атат чоңду. Что ошол дейт мына. Көрдүңүздөрбү? Чоң бээни ушундай. А, туелек балта байтал. Өтө чоң экен, мына караңыздар. Эгер кызыккандар болсо, бизге айтсаңар болот. Темир экен, тааныйбыз. 120 000 сом кеми бар дейт. Алар мындай чоң семиз багылган бээ 105 000 сом кеми бар деп атат экен алар. Көрдүңүздөрбү? Чоң семиз экен дагы. Көрдүңүздөр. 95 миңге сурап бербедиңиз. Дагы союшка ылайыктуулар кайсылар экен мына жерде сизде? Наркы энчи бар. Мыналар экөө энчи баптар. Бунан байталдар экен. Акчаларычы? 100дөн кеми бар экөө, а? Мына чоң семиз экен, 100дөн кеми бар дейт. Булар энчи баптар, орто. Алар андай мына ушул үч бээни катар алса, 90 000 сомдон кеми бар деп атат экен. А, төртөө экен бул жактан. Төрт да бар экен. 90 000 сомдон кеми бар деп атат. Жаштары кандай экен, ака? Үчтү, төрттү, бирди ошо. Үчтү, төрттү, бирди тууган бээлер, ар кандай бээлер дейт. Алды бешти тууган бээлер экен. Алар мына ушул бээ багылган бээ экен, 110 000 сом кеми бар деп атат экен. Канча сурап атат, ака? 87 сурап атат. Канча тууган бээ өзү? Жашан жок калды экен. Бышты. Бышты. Бышты айталыбы, а? Бышты айталып калат экен да, бышты болсо. Алар андай мына ушундай багылган дагы жаш канча болуп калды, ака? Жаңасы. Жаңасы болуп калды дейт. Көрдүңүздөрбү? Багылган экен, 100 000 сом кеми бар дейт экен. Семиз дагы экен, багылган. Мына ушундай да тагылар базарда. Бүгүн базардан бээ байталдарды, кулун тайларды көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып электер, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчиден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.